Чуулгандуу иш боюнча шектүүлөр кармалды. Эс алып жүрүп каза болгон жарандын өлүмүнө тиешеси бар экени айтылып жаткан 4 адам Ысык Көл райондук сотунун чечими менен 2 айга камакка алынды. 6 август күнү ошо Бостой айылындагы Золотой Писки пансионатынын көл жээгинде эс алып жүрүп өлүмү боюнча учурда 4 шектүү жаран кармалып, азыркы учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. 100'den ашык күбөлөр аныкталып, анын ичинен 44 күбөсү көрсөтмөлөрүн берген, ошол көрсөтмө берген маалыматтарды толук кандуу текшеришип, ар бир мүнөт сайын ошолорду салыштыруу жолдорун жүргүзүп, бардык тийиштүү маалыматтарды алышкан. Азыркы учурда ошол окуянын себептерин жана жагдайларын аныктоо боюнча тергөө амалдары уланууда. Ысык Көлдө эс алып жүрүп ажал тапкан 23 жаштагы Бекбол Аманкуловдун өлүмүнө байланыштуу алгач эки ача маалыматтар айтылган. Маркумдун жакындары кайрылуу жасап, тергөөнү калыс жүргүзүүнү талап кылышкан. Мен өз көзүм менен көргөм, аны урушкан балдар. Ошол уруп жана тилин жутуп алды деген андай болгон жок. Андай оорусу жок. Тиги дос болгон кичекейибизден эле чогуу өсүп келе жатабыз. Чуулгандуу ишти мамлекет башчысы жеке көзөмөлүнө алып, Ички иштер министрлигинин, облустук милициянын тажрыйбалуу кызматкерлеринен турган топ түзүлгөн. Иликтөө учурунда айрым жарандардын окуяга байланыштуу билдирүүлөрү жалган деп табылды. Аларга өзүнчө укуктук баа берилет. Социалдык тармактарга мен ошол жерде болгом деп жазып чыккан, бирок ошону текшерүүгө алган учурда ал эч кандай ал жарандар эч кандай ошол ал жерде болбой эле, ал ошол убакта Бишкек шаарында болгондору мени ушундай коркутуп үркүтүп атат дегендерге эч кандай коркутуп үркүтпөгөндөрү ошондой ар кандай нюанстар болуп атат, бирок ошо тергөөнүн жүрүшүндө баардыгы тең так даана изилдеп чыгып юридикалык баа берилет. Кылмышка шектелген 4 адамдын бири 32 жаштагы Бишкек шаарынын тургуну, калган 28 жана 29 жаштагы жарандар Бостери айылынын тургундары. Калугул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.